Министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаров бүткүл дүйнөлүк тайквондо федерациясынын президенти Чунг Вонг Чону кабыл алды. Сүйлөшүүнүн жүрүшүндө тараптар дене тарбия жана спорт тармагындагы кызматташууну, ошондой эле спорттук медицинаны өнүктүрүү маселелерин талкуулашты. Министрлер кабинетинин төрагасы тайквондо жаштарды эрктүүлүккө жана тартипке тарбиялоого, ошондой эле сергек жаш образын жайылтууга багытталган өлкөдөгү эң популярдуу спорттун түрлөрүнүн бири экенин белгиледи. Өз кезегинде Чунг Вонг Чо министрлер кабинетинин төрагасына өзүн өзү коргоо өнөрүнүн бул түрүн жайылтууга багытталган иштери тууралуу айтып берди. Өзгөчө социалдык жактан аялуу үй бүлөлөрдүн балдарын тайквондого акысыз үйрөтүү боюнча иштерди белгиледи.